Ассаламу алейкум, Москвадагы мекендештер, амансыздарбы? Бүтүн болсо тишиң, берекелүү болот ишиң демекчи, сиздерге берекелүү күн каалап, Москвадагы эң мыкты стоматолог Адилет мырза менен иш үстүнөн кабар алуу үчүн келдик. Көрүп турганыңыздай, бул Фанвизинская метросу. Метродон биринчи выходдон чыкканда эле Асмед медициналык борборунун жазуусун көрөсүз. Медцентрге киргенде эле стоматолог Адилетке келдим десеңиз, биринчи кабинетти көрсөтүшөт. Биз билгенден Адилет Москва шаарында көп жылдан бери тиш дарыгери болуп эмгектенет. Азыркы учурда тиш дарылоо, тиш алуу, тиш салуу, протез коюу, металлокерамика, пломба, тишти дарылоо кызматтарын көргөзөт. Таңкы 9дан кечки 21ге чейин дем алуусуз ар күн иштейт. Бирок алдын ала телефон аркылуу жазылып келсеңиз, өтө ыңгайлуу болот. Баса белгилөөчү нерсе, Береке.ру же Ак кеме сөзүнү 10% скидка кылып берет. Бул стоматологко кайрылсаңыз, оорутпай тишти алат, тездетип тишти салат, дарылап тишти сакайтат, карарган тишти агартат. Кыскасы, өтө жакшы уста. Скидка сөздү унутпайбыз. Береке.ру же Ак кеме деп айтсаңыз, 10% скидкасы бар. Андыктан кайрылыңыздар. Демек, туугандар, метро Фанвизинская биринчи выходдон чыгасыз, туура эле 50 метр басасыз, жетесиз. Бул Милашенкова 3, корпус 1. Байланыш жана WhatsApp номерлери: +7 966 099 99 54. Сиздерге бөтөн жерде ден соолук, амандык тилеп, берекелүү жашоо каалайбыз. Урматтуу мекендештер, туугандар, аман болуңуздар.